Ассаламу алейкум, дыйкандар жана биздин подписчиктер! Бизге класс басып, бизди неме кылып коюңуздар, колдоп коюңуздар. Биздин адрестерди сураган клиенттерге: биздики Кочкор Атада бир магазинибиз бар, Октябрьский көчөдө, гүлдөргө напротив, жанында продуктовый магазиндер бар. Экинчи адресибиз болсо Сакалды, Чоң Багыш айылында, каналдын боюнда. Үчүнчү адресибиз Массы, Береке базарынын оозунда жайгашканбыз. Төртүнчү адрес болсо бул Массыда, беш көчөдө, самомойканын ичинде жайгашканбыз. Бешинчи адресибиз бул Базар Коргондо, светофордун жанында, Айыл банктын жан башында. Сиздер менен ошону бөлүшүп коеюн дедим. Ошол жерден баардык товарларды алсаңыздар болот. Бизде оригинал товарлар. Биз менен иштеген клиенттер жакшы билет. Көп жерден эффект албай, бизден эффект алган клиенттер бар. Ошо сиздер кайсыл адамдар болсо, ошо жакын жакын жерлерден алсаңыздар болот, өзүңүзгө удобный жерлерден. Ошо бизди колдоп коюңуздар. Силерге керектүү видеолорду дагы дагы алдында чыгарабыз, иншалла. Алдын ала рахмат колдогонуңарга.